Достор, МКС: доллар 86, евро 92 сом 25 тыйын, рубль 1 сом 19 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын, дирхам 21 сом 50 тыйын, фунт 102 сом. Туугандар, доллар 86,73 деп жазып койгону менен кирип көрдүм, 88ден берем дейт. Бир катталуучу сураган, рубль канчага чейин алат, баарын ала беребиз дейт, канча болсо. Доллар канча керек дейт, 500 доллар керек десем, 88ден деп айтты, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 8-январь 2023-жыл, Бишкек шаары, апта күнгө жекшемби. Достор, обменкаларды көргөзүп берип атабыз, иштеген обменкалар. Туугандар, көпчүлүк обменкалар жабык. Мынакей, бул жерде Союз ЛТД ачык. Доллар 86, евро 92 сом 10 тыйын, рубль 186. Саат 9:30, туугандар. Профит: доллар 86, евро 91 сом 80 тыйын, рубль 185, 1 сом 18,5 тыйын, фунт 101 сом. Жетиген: доллар 86, евро 92 сом, рубль 1 сом 18 тыйын. Анын жанында обменкаларды көрөбүз. Бул Жетигенде доллар 86, евро 92 сом, рубль 1 сом 19 тыйын. Азия Трейд, достор, Азия Трейд: доллар 86, евро 92 сом, рубль 1 сом 17 тыйын, лира 4 сом. Анын жанында обменкада доллар 86, евро 92 сом, рубль 1 сом 19 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Видеого лайк басып, каналыбызда жаңы болуп жатсаңыздар, кызыл «Подписаться» кнопкасын басып, жанында коңгуроочону басып койсоңуз, биз киргизип бараткан видеолор биринчилерден болуп смс болуп барып турат. Туугандар, сак саламатта туруңуздар. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетиңиздер. Сиздер менен канал автору Данияр болду.